هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق. والقرآن. Улуу Аллах Тааламдын улуу аты менен баштайбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандарым, альхамдулилля, өтө берешен мусулман бир туугандарыбыз себеп болуп, ушундай Аллах Тааламдын ыйык динин келечекте бүткүл ааламга таркатам деген максатта, Куран жаттап, Куран үйрөнүп, башкаларга үйрөтөм деген максатта келген биздин болочоктогу жаш аалымдарыбызды, жаш карыларыбызды бүгүн өзгөчө сүйүнтүп, кубантып турат. Бул жерде Асима деген эжебиз бар, Аллах Таалам ыраазы болсун. Гүлмира деген эжебиздин үй бүлөсү бар. Илаз деген 93-жылкы Салибадан агабыз бар. Акылбек деген аптека тармагында иштеген мусулман бир туугандарыбыз бар. Ушул мусулман бир туугандары себеп болуп, ушул үч теннисный стол келди. Аллах Таалам ыраазы болсун. Ушул үй бүлөгө дагы Аллах Таалам дин берсин, шарият берсин, Куран берсин, толук дин менен жашап, дүйнө жана акыретте толук бактылуу болгон, кыямат күнү биринчилерден болуп, пайгамбарыбыздын үй бүлөсү менен биргеликте бейиштин каалаган эшигинен кирүүчү үй бүлөлөрдөн кылган болсун, иншалла. Аллах Тааламдын рахматы, мээрими, ырайымы, кечирими, Аллах Тааламдын берекеси, Аллах Тааламдын чексиз сүйүүсү, чексиз мухаббаты төгүлүп турган үй бүлөлөрдөн болгон болсун, иншалла. Аллах Тааламдын сүйүүсүнө бөлөнгөн, пайгамбардын сүйүүсүнө бөлөнгөн, Аллах Тааламдын ыйык динин бүткүл ааламга таркатып, жалпы мусулмандардын дүйнө акыретте толук бактылуу болуусуна себепчи боло турган үй бүлөлөрдөн кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.